Мгм. Assalamu алейкум, урматтуу биздин кесиптештер жана курстарыбыздын катышуучулары. Бүгүн абдан кызыктуу жана IT жолу узун болгон бир мырза, Самат Кадыров мырза менен маектешебиз. Мен мындай аябай сүйүнүп атам, себеп дегенде биз ар дайым ушундай IT жолугушууларды өткөрүп келебиз. Анан ушу бир топ компанияларга чейин чыккан биздин кыргызстандык бир жигиттин жолугушуусу бизде азыр ошо биринчи жолу болуп атат. Себеп дегенде буга чейин баягы жуниорлор, дагы айтини жаңы баштагандар ошолор менен ар түрдүү маектерди өткөрөт элек. Анан бүгүн Самат мырза сиз менен ошо биринчи эле суроо ошол өзүңүз тууралуу кыскача бир маалымат берип, кантип ошол чоң компанияларга барып калдыңыз, бир аз сүйлөп берсеңиз, анан сизге суроолорду дагы берип турсак. Албетте, менин атым Самат. Ошто туулуп, Ошто чоңойгонмун. 11 классты бүтүрүп, Германияга бакалаврга окууга кеткем. Германияда бакалаврды биохимический инженерия боюнча бүтүрдүм. Бремен шаарында. Анан кийин болсо Австрияга, Венага көчтүм. Ал жерде мен биомедицинский инженерия боюнча магистратураны бүтүрдүм. Азыркы учурда жакында Roku деген компания менен иштегенди баштайын деп атам 2 жумадан кийин. Буга чейин Метада иштедим, WhatsApp'та. Метада программист болуп иштедим. Андан мурун Mimo деген стартапта иштедим, Венада. Андан мурун болсо BikeMap деген стартапта иштедим. Андан мурун Austrian Institute of Technology деп коет биякта. Кандай болуп калат? Австриянын технологиялык институту болуп калат, кыргызчасы. Ошол институтта иштедим. Ал жакта эң көп ошол жерде иштедим окшойт. 4 жылда иштеп жүрдүм ал жерде. Ошондой кыскача мен программистмин. Android'де специализация болом. Бир аз iOS'та кылам. Бир аз backend, frontend аларды да бир аз кылам. Бирок менин башкы специализациям бул Android'да. 2013 жылда үйрөнүп баштагам, өз күчүм менен. Айтып кеткенимдей, мен информатика окуган эмесмин. Информатика боюнча сабактарды дагы окуп жүргөнүмдө алган эмесмин. Мисалы, бакалаврды мен биохимический инженерия боюнча бүтүрдүм, магистратураны болсо биомедицинский инженерия боюнча бүтүрдүм. Экөөсүнү тең мен информатика боюнча мындай сабактарды алган эмесмин да. Информатиканын баарын өзүм мындай кызыгып, ар түрдүү интернеттен курстарды таап, издеп, үйрөнүп баштагам. Чоң рахмат, Самат мырза. Бул ушул айткандарыңыз бизге аябай жакты. Анткени азыр курстарда окуп аткандардын көпчүлүгү эле почти 95% ошол IT тармагы менен тиешеси жок. Сиздей болгон ар кайсы тармакта окуган. Мен өзүм дагы ошол кыргыз тилден анан IT-ге өткөм да, анан бул аябай кызык болуп атат да. Азыр ошол сиздин оюңузча ошо IT тармагында мындай ийгиликке жетүү үчүн мындай маанилүү мындай сыпаттар нелер деп ойлойсуз? Азыр бул жерде ошо баарыбызга эле ушул маанилүү болушу мүмкүн да. Биз эмне кылсак, эмненин үстүндө көбүрөөк иштесек, ошол башка тармактан келип, анан IT-де жакшы ийгиликке жете алабыз. Менин оюмча эң маанилүү нерселердин бирөөсү бул изденүү. Оюмча каерде болбосо дагы, мисалы, мен өзүмдүн атыман сүйлөйм. Мен изденип жүрүп, мисалы, информатика окугандарга караганда көп темаларды азыр мен өзүмдү жакшыраак билем деп ойлойм ошол темаларды. Изденген көп жерде пайдасы тиет да. Иштеп жүргөн убакта делечи. Мен биринчи программист болуп иштедим, анан кийин стартапта иштедим, анан башка бир стартапка өттүм. Ал убакта деле мисалы аябай изденип жүрдүм. Жумуштан кийин изденчүмүн, жумуш учурунда изденчүмүн. Жумуш учурунда деле жумуш деген только баягы алардын айтканын кыла берүү эмес да. Жумуш дегенде мисалы жумуштун 80%-ын жумуш үчүн мындай колдонуп, калган 20%-ин мисалы изденүү үчүн колдонсо болот. Жаңы технологияны үйрөнүп, өзүнүн алдыга жүргүзүп дегендейчи. Бардык компанияларда мисалы, бардык күчтүү компанияларда алар өздөрүнүн немелерин,
өздөрүнүн адамдарын мисалы көбүрөөк издендиргени tutuşат, аларга убакыт беришет, ресурстарды беришет, акчаларды беришет, ар түрдүү конференцияларга жөнөтүшөт. Бирок аны эң канчалык оюмча менин опытымда ким канчалык көп изденсе, ошончолук батыраак алдыга жылат. Ушундай деп ойлойм. Чоң рахмат. Азыр ушул изденүү менимче мындай күн өткөн сайын дагы да жеңил болуп баратат окшойт да, себеби азыркы жаңы акыркы чыккан технологиялар, айрыкча могу жасалма интеллекттердин өнүгүүсү, сиз негизи эле бул ошол айрыкча ошол жаңы технологиялардын чыгуусу боюнча ошолорду колдонуу деги эле мындай жаңы технологиялар боюнча жаңы чыгып аткан IT жаңылыктар боюнча мындай кандай болуп кабардар болуп турасыз? Биз дагы баягы замандан артта калбай ошолорду туура пайдалануу үчүн кандай изденсек, ошол жаңы кабарлардан кабардар болуп тура алабыз. Бир нече баягы подкасттар бар, подкасттарды угам мен. Анан Android'тун өзүнүн баягы жарыя кылган баракчасы бар, developer page деген. Ошол жактан жаңы технологиянын баарын ошол жакта чыгарып турушат аларчы. Анан азыр Android, Google азыр жакшы кызыктуу видеолор чыгарып баштады. Алар кыска, мисалы 4-5 минутталык, көп деле убакыт албайт. Бирок мындай өтө мындай терең кирип отурбайсыз да. Ал жерге киргенде, мисалы үстүртөн көрөт, анан кийин бул технология эмне кылышы мүмкүн, колунан эмне келиши мүмкүн бул технологиянын депчи. Анан үстүртөн көрүп, бирок жакшы жери ал убакта прямо ошол убакта мындай немеси болбосо деле, пайдасы болбосо деле, мисалы 6 айдан кийин пайдасы тийип калышы мүмкүн, 1 жылдан кийин именно ошол технологияны керек колдонуш керек болгон бир проблема чыгып калышы мүмкүн. Ошондон кийин ошол технология эске келип, анан ошону колдонсо болот. Бирок мисалы изденбеген адам, мисалы эле университетти бүтүрдү дейли бирөө, университеттин билими менен бүтүрүп, анан кийин 5 жыл бир компанияда иштеди. 5 жыл бою отуруп, только ошо университеттин билими менен отуруп иштей турган болсо, 5 жылдын ичинде азыр IT индустрияда, программированияда канчалаган нерселер өзгөрүп кетет. Android 5 жыл мурун совсем башкача болчу. Азыр уже такыр башкача болуп калды. Ошолорду мындай газет окугандай кылып эле окуп туруш керек да. Google'дун developer page бар. Мен ушул жакта эң көп окуйм. Анан кийин ар түрдүү блог посттарды окуйм, подкасттарды окуйм. Кызыккандар болсо, мисалы, кийинирээк мен жөнөтүп койсом болот ошол подкасттарды, анан блог постторду. Ооба, рахмат. Сөзсүз кызыккандар болот, арабызда сразу сүйүнүп атышат, жөнөтүп койсо экен депчи. Анан дагы бир маселе бар да, эми азыр IT абдан тренд болуп атпайбы биздечи? Анан баарыбыз эле кирип алдык, IT экен деп элечи. Анан мындай техникалык билимибиз жок да баардыгыбызда элечи. Ошол баягы техникалык билими жок адамга ошол мындай IT технологияны мындай жөнөкөй сөз менен кандай кылып түшүндүрүп бере алат элеңиз, мындай жалпак тил менен баарыбыз көрсө IT ушул турбайбы деп бир мындай сүйүнүп калалы. IT дегенде информационный технология деп өтө чоң сфераны каптайт да ITчи. Анын ичинде мисалы баягы серверде иштегендер бар. Анын ичинде мисалы мына даже поезд станцияларында же болбосо аэропорттордо, ошолордо деле мисалы отуруп иштегендер бар, баягындай неме деп коет. Аны IT специалист деп коюшат. Алардын өзгөчө бир мындай өзүнүн немеси болбойт, сферасы болбойт. Алар жумушка келип, анан отуруп алып, үйрөнүп башташат аларчы. Алар үчүн эң маанилүү бул мындай жөнөкөй нерселерди түшүнүү, мисалы компьютер кандай иштейт, программа кандай иштейт дегенчи, анан кийин жумушка карата ошолор өздөрү үйрөнүшөт. Бирок теги мисалы IT дегенде Кыргызстанда боюнча көбүнчөсү программисттерди түшүнүшөт деп ойлойм. Программист деген программист деле мындай өтө кенен сферада. Анын ичинде веб программисттер бар. Веб программист деле ар түрдүү болуп бөлүнүп кетет ичиндечи. Фронт-энд, бэк-энд болуп. Анан Android бар, iOS бар, мобильный программисттер. Алардын көбүнчөсү, мисалы азыр мен айткандарым, булар немеге
product development деп коет. Продукт жасаш үчүн. Мисалы, application жасаш үчүн же вебсайт жасаш үчүн. Бирок деген алардын сыртында дагы көп деген башка эмелер да бар да. Мисалы, профессор болуп иштесе болот, IT мененчи. Изилдөөчү болуп иштесе болот институттарда. Бирок мисалы именно ошо продукт жасаган программисттер жөнүндө сүйлөсөк, аларды мен эмеге окшоштурам. Мисалы өзүмдү өтө жөнөкөй тил менен айтпасам, бул устага окшоштурам да өзүмдөчү. Менин чоң атам жыгач уста болчу. Ал деген мисалы кайсы жерде кандай материал колдонуш керек, анан кийин мисалы кээде мындай татаал даже жыгачтар мисалы үйлөрдү коят болчу да. Фундаменти кандай болуш керек, дубалдар кандай болуш керек, дубалдарды жакшы мындай кармап тура турган кандай материалдар керек. Анан ушулордун баарын баягы эсептеп анан кийин куруш керек да. Бирок деген мисалы аны кызыккан адам оюнча үйрөнсө болот деп ойлойм. Ошол себептен мындай продукт жасаган программисттер мисалы өтө математикадан өтө күчтүү болушун керек эмес деп ойлойм. Мындай жөнөкөйрөөк компанияларда иштеп баштап, анан кийин бир нече жыл өткөндөн кийин математиканы дагы кошумча үйрөнүп, анан өтө күчтүү программист болуп алдыга жылса болот. Бирок деген башталыш үчүн мындай жөнөкөй компанияларда иштеп, анан үйрөнүп кетсе болот да. Мен ошондой элестетем. Мисалы, мен өзүмдүн немемди айтып кетейин. Mimo деген стартапта иштедим. Биринчи деген мисалы, Mimo'до баягы аутентикация деп коет. Логин бар го, логин, регистрация. Ошону эң главный деген ошону курдук. Анан кийин анын үстүндө мисалы датабейс кандай иштеш керек, датабейс менен мисалы эмелер биздин баягы activity view деп коет. Эми экранга көрүнгөн нерселер кандай датабейс менен коммуникация кылат. Ошолордун баардыгын мындай мага жагат да. Мисалы, мага негизи устачылык жагат. Устачылык кандай жакса, программирование да ошондой жагат. Программа жазганда кадимкидей мен мисалы бир нерсени мындай кыштын үстүнөн кышты кургандай кылып эле ушинтип элестете берем да. Ошентип куруп, анан кийин бирок программированиянын жакшы жери эми үйдү бир кургандан кийин аны ремонт кылыш кыйын да, чынбы? Ремонт кылганда кайра толук бузулуп кетиши. Программированиянын жакшы жери кайра башкадан ремонт кылып туруп, кайрадан жапжаң кылып койсо болот да. Ошондой деп мен оюмча түшүндүрүп бере алам жөнөкөй тил мененчи. Чоң рахмат, аябай сонун мындай аналогиялык салыштыруу аябай сонун болду, мага да жакты. Ооба, мындай жөнөкөй түшүнүп алуу үчүн ошондой бир нерсе менен салыштырган абдан жакшы болот. Эми азыр кайра эле ошол жанагы OpenAI'дын ChatGPT'си же болбосо бүгүн эле уже колдонуп баштадым. Notion'дагы ошондой эле AI кошуп укмуштуудай бир жаңылыктар болуп атат. Анан ушул эле учурда жасалма интеллекттин өнүгүүсү мененчи бизде бир деги эле ушул IT дүйнөсүндө дагы бир коркуу жүрүп атат да. Негизи мен өзүм коркпойм, бирок ошо негизи IT индустриясынын келечеги, деги эле программисттердин келечеги кандай болот деп ойлойсуз? Ошол AI'лар бизге баягы жуниор программисттерге кандай таасир этиши мүмкүн? Терс таасир этеби же оң таасир этеби? Оюмча оң таасир этет. AI азыркы учурда аябай өнүккөн учуру, бирок алдыга дагы жылат буларчы. Бирок менин оюмча только программисттерге жардам тиет деп ойлойм. Биздин жумушубузду алып коет же биздин эми кээ бирки мындай өтө мындай специализация болгон программисттердин жумушун алып коюшу мүмкүн. Бирок мындай продукт жасаган программист катары биз мисалы коркуштун кереги жок да, оюмчачы. Мисалы мен өзүм деле колдонуп көрдүм 2-3 жолучу. ChatGPT'нин жакшы жери мисалы бир кодду түшүнбөй калсам, кодду берип туруп, могу кодду түшүндүрүп бер десем, сонун кылып түшүндүрүп берет магачы. Бирок деген ChatGPT'ге келип туруп, мага WhatsApp'ты жасап бер десем, жасай албайт ал. Мындай колунан келбейт да. Жасаган чакта дагы мисалы аябай көптөгөн каталар болот ичинде. Анын мисалы WhatsApp'ты жасаш үчүн канча миңдеген, канча миң эмес, даже миллиондогон код жазыш керек ал жердечи. Аны деген ал жазганы менен
мындай бири-бирин бириктирген баягы аналогия айтпадыңбы, уста дегендей да. Мисалы устачылыкта же устачылык дегеним бир аз окуп бараткен, архитектор дейин, архитектор. Архитектор катары мисалы ChatGPT азыр эмне кыла алат? Мисалы эшиктерди сонун кылып жасай алат. Же болбосо мындай сонун кылып дубалдар жасай алат. Же сонун кылып крышаны жасап бере алат. Мисалы айтсам, мисалы мага ушундай үстү кызыл болгон крыша жасап бер десем, мындай материалдан десем, ChatGPT ушуну мага жасап берет. Арасында мындай каталар болот. Программист катары биз эмне кылабыз? Ошону алып туруп, оңдой турган жерин оңдоп туруп, анан кийин өзүбүздүн баягы үйгө интеграциялабыз да. Аны деген мисалы ChatGPT туруп алып, мага мына үйдү жасап бер десем, жасай албайт алчы. Анын пока колунан келбейт. Жакын арада мындай колунан келбейт деп ойлойм алар. Жөнөкөй нерселерди мындай жасай алышы мүмкүн, бирок татаалдыраак нерселерди уже кыла албай калышат. Анан программист катары көп жумуштарда жаңадан жасай турган нерсе эмес да. Көп жумуштарда уже жасалган нерсенин үстүнөн да кошумча функция кошуу, же болбосо ошону өзгөртүү, же болбосо дагы ошонун мындай уже алдыда турган эле программанын үстүнөн иштөө да. Аны деген ChatGPT эч качан кыла албайт азыркы учурдачы. Же болбосо любой эле башка AI технология азыр аны кыла албайт. Жакын арада деле кыла албайт. Мындай жатканда биз программист катары ChatGPT'ни биз наоборот өзүбүзгө колдонсок болот. Мисалы мурун мындай кылыш мүмкүн эле. Крышаны башынан баштап өзүм жасасам, азыр мага пайдасы эмне болуп атат? Мен башынан баштап өзүм жасап отурбай, ChatGPT'ге айтам, мага крыша жасап бер дейм. Ал жасап берет. Анан просто мага оңдой турган нерселерди оңдоп туруп, аны алып колдонсом болот да, анычы. Ошондой плюсу бар анын. Рахмат. Ооба, мен да ошондой ойлоп атам. Бул баягы технология жаатында, IT жаатындагы чыгып аткан баардык эле нерселер ошол бизге жардам тиет депчи. Сиз да абдан сонун айттыңыз. Анан бир аз кичине жеке жашооңузга дейишким келип атат. Сиз буга чейин ошол иштеген IT компанияларыңыздан сиз мындай өзүңүзгө, жан дүйнөңүзгө жаккан кайсы продукттун үстүндө иштедиңиз, кайсыл компания сизге көбүрөөк жакты? Мисалы, Метада, WhatsApp'та иштепсиз, балким ошол WhatsApp'та көбүрөөк жактыбы же? Мага ар бир компаниянын өзгөчөлүктөрү бар деп ойлойм. Эң көп мага Mimo деген стартапта иштеп жүргөн убактым мага жаккан. Mimo'да 2018-жылдан баштап 2021-жылга чейин иштедим. Ал жерде мен биринчи Android программист катары киргем командага. Ал убакта 8 бала болчубуз. Анан мен ошондо Android'деги программасын мен уже жасап баштагам. Mimo'нун мага жаккан жери, биз кичинекей команда болгон үчүн мындай мектепте баягы класска келебиз го. Анан мектепте мисалы кээ бирки сабактар болот го, мындай биз эч качан бизге тапшырма берилбейт. Биз отуруп алып мындай тамашалашып, сүйлөшүп отура беребиз. Анан кийин эжекебиз жагайбыз бир нерсе айтып берет. Анан ошону угуп коюп эле анан чыгып кетебиз го. Ошондой сезилген мага Mimo'догу убактымча. Мындай бири-бирибизге аябай жакын сезип, жаштарыбыз да бири-бирибизге жакын болчу. Жумуштан кийин чогуу тамактанчубуз, чогуу жерлерге барчубуз, ойночубуз. Бирок жумуш убагында мисалы кадимкидей мындай иштечүбүз да. Анан күндө мисалы мен ушу жумушка барганга мисалы неме кылат элем, кызыгат элем. Кээ бирки жумуштарда мисалы болот эле, эртең менен туруп алып, эми жумушка барыш керек деп анан кийин сүрүлүп мынтип барат болчумун. Mimo'дон наоборот тескерисинче болчу. Эртең менен туруп алып, шашылат болчумун. Кантип качан офиске тезирээк барып калсам депчи. Mimo'нун ошол жагы жаккан мага. Анан экинчи жагынан ал жерде баардыгыбыз бири-бирибиз менен бирдей болгонубуз үчүн как будто мисалы компаниянын бир немеси меники да, мындай өзүмдүн компаниямдай эле мисалычы. Стартап болуп атпайбы? Жаңы идеялар болсо, же болбосо
командага жаңы бирөөнү алып келиш керек болсо, ошолорду мисалы мен деле өзүм неме кылып эле ортого таштап, өзүм чакырып, мисалы деген Android'дун командасын чоңойтуп дегендей ошол нерселерди мисалы өзүм ал жакта кылчумун да. Чоңураак компанияларда ал уже бир аз көбүрөөк адамдар менен сүйлөшүшүнгө туура келип калат. Мисалы WhatsApp'тын мага эмеси жакты. WhatsApp'та офис аябай сонун. Метанын офисинде баардык нерсе бар, болбогон нерсе жок да. Тамак берет, завтрак, обед, ужин берет. Тамактары да аябай сонун. Жол кирени төлөп берет. Мисалы мен Лондонго көчкөн болчумун. Лондонго көчүш үчүн бюджет берет. И плюс менин квартирамды көчүрүп беришти. Мен ал убакта мисалы үй бүлөм болсо, үй бүлөмдү толук көчүрүп бермек. Аларга баардыгына ар бирине виза алып берип, мен виза тапшырганда дагы мындай эч качан мен жөн эле кол койдум. Атым, фамилиямды жазып бердим. Ошол эле калган документтердин баарын алар бүтүрүп беришти. То есть ошондой жактары аябай жакшы алардынчы. Бирок деген жумуш учурунда ар бир адам ушунчалык мындай көп иштейт. Ал жерде мындай стресс көбүрөөк деп ойлойм WhatsApp'та. Анан экинчиден ал жерде бюрократия көбүрөөк. Чоң компания болгон үчүн мындай неме кыла албайтын эле. Мисалы мен бир нерсени өзгөртүшүм керек болсо, өзүм эле отуруп алып өзгөртө албайм да. Мен отуруп алып, мисалы көп командалар менен отуруп сүйлөшүп чыгышым керек. Ар кимден мисалы сүйлөшүп, мисалы мен WhatsApp'тын главный страницасында бир нерсени өзгөртсөм, WhatsApp'тын башка страницасында мисалы көптөгөн башка командалар да иштейт да. Ошолордун өзгөрткөн, ошолордун функцияларына дагы тиешем бар болуп калышы мүмкүн. Ошолордун баарын менен сүйлөшүп чыгыш керек. Мындайча айтканда, бул жакта политика аябай көп болот да. Ошол себептен жумуш акырындап жүрүп баштайт. Ошол жагы мисалы мага анча жакпайт, чоң компаниялардачы. Чоң рахмат. Абдан кызык экен. Кичине бир аз жеке жашооңузга аралашып кеткениңиз үчүн кечирим сурайбыз, бирок аябай кызык экен чындап. Мимону да бир изденип карап көрөбүз деген ишеничибиз бар. Рахмат, аябай жакшы сөздөрүңүз. Эми акыркы нерсе да, менден акыркы суроо, андан кийин катышуучулардын суроолоруна кезек берели. Суроо эмес, негизи эле ушул жаңы IT тармагын баштап аткандарга бир мындай жакшы каалоо тилектериңиз болсо, анан кандай аракет кылышсын. Негизи азыр да айтып өттүңүз, баягы изденген адам болуңуздар деп. Ошонун тегерегинде да бир жакшы мындай каалоо тилектериңизди айтып койсоңуз. Менин оюмча убакыт, мен бир нерсени көп байкадым. Мисалы Кыргызстанда 6 айда программист болуп кетиптир, же болбосо 1 жылда мындай болуп иштеп кетиптир деген немелер көп чыгып атат, жаңылыктарчы. Менин оюмча бул мындай кылган адамдар бар, бирок деген программирование үйрөнүп, анан кийин 6 ай эмес, 1 жыл эмес, 2 жыл, 3 жыл үйрөнүп жүргөндөр да болот. Мисалы көп адам ойлонуп баштайт да, мен окусам эле 6 айда программист болуп кетсем, анан Google'да иштеп баштасам, же Meta'да иштеп баштасам депчи. Мындай оңойчулук менен жетиш кыйын ал жергечи. Ошол себептен ал үчүн көп убакыт керек, анан көп тажрыйба керек, ал үчүн изденүү керек, сабар кылыш керек. Бирок деген эң башында эң маанилүүсү, главный бир жерде мындай иштегенче, мындай аз да болсо акча тапканча бир жерде иштеп баштоо. Ошол эң маанилүү. Маанилүү эмес, мисалы ал кандай компания, чоң компаниябы, кичине компаниябы. Главный эң кыйын нерсе менин оюмчачы, биринчи үйрөнгөндөн кийин жумуш табыш. Любой эле бир жумуш табыш. Же практика табыш. Мен башында мисалы даже бекер бир жерде иштеп бергенде даяр болчумун. Себеби деген, анын плюсу эмне? Резюмемде менде могул жерде иштеди деген тажрыйба пайда болуп калат. Анан уже кийинки компанияга тапшырганымда, ал жерге барганда уже мен мындай коркпой айта алам да, мен могул продукттарды жасадым, мондай ийгиликтерге жетиштим десем, анан уже кадимкидей алар менен мисалы айлыкты сүйлөшсөм болот. Мен мынча айлык алгым келет деп кадимкидей айтсам болот. Бирок деген башында колумда эч нерсе жок болсо, дипломум жок болсо, аны тартыш кыйыныраак болот. Анан көп компаниялар мисалы
тажрыйбасы жок, анан диплому жок адамдарга биринчи жумуш катары мындай бериштен коркушат. Ошол себептен башында мындай ачык болуш керек деп ойлойм немегечи, идеяларгачы, любой эле бир жерде бекер болсо деле мисалы, конечно, болушунча мындай акчага иштеген аракет кылыш керек. Бирок ошондой бекер иштеген мүмкүнчүлүк чыкса деле, ал нерседен качпаш керек деп ойлойм. Анан эч болбосо, мисалы, эч кандай бир компанияда иштеген мүмкүнчүлүк болбосо, анда эч болбойт дегеним, мисалы, өзү отуруп алып, өзүңөр мисалы бир приложение жасасаңар болот. Өзүңөрдүн атыңарданчы. Аны деле кийин ошону колдонуп, мындай проектти жасадым деп туруп, жумушка тапшырса болот кийин. Рахмат. Негизи ошол биз дагы курста окутуп атканда ошол нерсеге басым жасап атабыз. 2ден 3төн кылып, команда кылып иштетип, анан өздөрүнүн проекттерин жасаганга, ал кандай проект көп деле мааниси жок да. Ар кандай жаңылыктарды чыгара турган же болбосо реклама чыгара турган, ошол азыр Кыргызстанда аябай көп, ар бир райондун эле өзүнчө жаңылык баягы реклама чыгара турган тиркемелер жасалып атат да, себеп дегенде ошо программисттер аябай көбөйүп атат. Анан бул жерде бир жакшы суроо болуп атат да. Саламатсызбы дейт, эгер келечекте программист болсок, дайым команда менен иштейбизби деген суроо. Команда менен иштеген жапкаган бир окшойт деп ойлоп кеттим дебеймби? Негизи команда менен иштей билүү, бул программаны жаза билүү, бул эң мындай фундаментальный неме, скилл деп коебуз, билиш керек болгон нерсе. А бирок команда менен иштей билүү, бул уже экинчи маанилүү бир өнөр болуп эсептелет деп ойлойм. Канчалык команда менен жакшы иштесеңер, ошончолук оңой алдыга жылсаңар болот. Ошончолук чоңураак проекттерди, чоңураак жоопкерчиликтерди алсаңар болот. Эмне себептен мисалы бирөө мисалы WhatsApp'тын инженериясын толук карайт, ошол нерсеге жоопкерчиликтүү болот. А кээ бир адамдар только мисалы бир кнопканы жасап, ошол менен убакыт өткөрөт. А экөөнүн айырмасы, бирөө деген өзү жалгыз иштейт, а экинчиси болсо бул ар түрдүү командалар менен чогуу иштеп, бул командага мынаны айтат, бул командага мынаны айтат. Анан эми аны айткандан дагы мисалы ал жерге жетиш үчүн командада мисалы активный болуп иштеш керек. Бирөөлөргө жардам бериш керек, жардамын аябаш керек. Ошол эң маанилүү. Бирөөлөргө канчалык жардам аябасаңар, ошончолук ал адам дагы силерге жардам берет. Мисалы болушу мүмкүн, силер жардам берсеңер, ал наоборот силерди аркаңардан эме болуп жардам бербей коюшу мүмкүн кийинчи. Бирок көп адамдар мисалы ошону кайрачы жардам берет силерге. Ошол себептен ошончолук жакшы мындай бири-бириңерге мамиле кылсаңар, кийин мисалы башка командага өткөнгөрдө деле убакыт тез өтүп кетет да, мисалы 6 ай өтүп кетет, 1 жыл өтүп кетет, анан башка командага өтүшү мүмкүн. Ошондо уже башкаларга дагы сөз келет да. Мынал деген мисалы Самат деген программист, аябай күчтүү программист, бирок күчтүү болгонуна карабастан ал башка бирөөлөргө жардам берет, башка бирөөлөрдү алдыга жылганы жардам берет деп, анан уже силерге көбүрөөк жоопкерчилик берип баштайт. Ошол менин оюмча өтө маанилүү деп ойлойм. Ар бир адам, почти ар бир программист команда менен иштей билиш керек деп ойлойм. Бизде мындай классикага айланып калган бир суроо бар. Айтиде жогорку билим маанилүүбү же курстардан эле окуган жакшыбы деген суроо ар дайым болот. Эми негизи мен жеке өзүм баягы мектеп окуучусу болсо көбүнчө сөзсүз жогорку билим алгыла деп кеңеш берем да. Бирок сиз кандай дейсиз? Мен дагы ошондой неме берем. Мүмкүн болсо жогорку билим алганы аракет кылыш керек. Бул мүмкүн болсо мисалы программирование боюнча, информатика боюнча же ошого байланыштуу бир сфера болсо жардам берет деп ойлойм. Эмне себептен? Себеби жогорку билим алып атканда ал жерде 3 жыл же 4 жыл же 5 жыл окуйт. Ошол убакта мисалы практика алат адамчы. Ошол убакта информатика менен эле байланыштуу болгон башка сабактарды да алат, мисалы тарых, география, же болбосо социология. Ошолордун баары деген жардам берет да, команда менен иштеген жардам берет. Кийин мисалы должность чоңойгондо башка бир компаниялар менен иштеген жардам берет. А деген мисалы мектепти бүтүрүп эле курстарды алып анан иштеп баштаса, ал деле болот. Кээ бир адамдар үчүн иштеши мүмкүн оюнча. Бирок
Менин оюмча мындай башында шашылыштын кереги жок деп ойлойм. Кийин мисалы эле бирөө жаш мисалы эле 30га чыгып калды эле, анан совсем башка бөлүмдө окуду. Анда уже мисалы чара катары мисалы өзү үйрөнсө болот. Мисалы мен өзүм ушундай кылгам да. Мен магистратураны бүтүргөндөн кийин өзүм үйрөнүп баштагам. Бирок мисалы мүмкүнчүлүк болсо, мектепти бүтүргөндөн кийин сөзсүз түрдө жогорку билим алганы аракет кылыш керек деп ойлойм. Чоң рахмат. Самат мырза, бул жерде аябай сонун бир суроо бар. Flutter девелоперлердин келечеги жөнүндө кандай ойдосуз дейт. Чоң компаниялар дагы өтүшү мүмкүнбү Flutterге? Же ал жакта баардыгы теңдей бөлүп, Android өзүнчө, iOS өзүнчө жазылабы деген суроо болуп атат. Анан негизи сиз Android программистсиз да ошол бизге Flutterге кандай көз караштасыз? Мага да кызык суроо болуп атат. Flutter менин оюмча эң кызык бул эмелер үчүн деп ойлойм. Стартаптар үчүн деп ойлойм. Кичинекей жана орто размердеги компаниялар, чоң компаниялардын көбүнчөсү уже продуктусу болгон үчүн, уже алардын код бейзи болгон үчүн алар оңой менен өтпөйт деп ойлойм. Мен мисалы 99% айта алам, 99% компаниялардын 99% Flutterге өтпөйт деп ойлойм, чоң компанияларчы. Эмне себептен? Себеби мисалы өзүм байкап чыктым, мисалы WhatsApp'тын код бейзи ушунчалык чоң. Биз Flutter тусун Java'дан Kotling'e өткөнү, Java менен Kotlin айырмасын билсеңер керек. Kotlin Java'nын жаңы версиясы болуп калат да. Java'дан Kotling'e өтүш 5 жыл убакыт алды. 5 жыл бою мисалы, себеби WhatsApp'тын ичинде миллиондогон немелер бар, класстар бар, немелер бар, файлдар бар. Ошолордун ар бирин мисалы карап, Kotlin өткөнүбүздө пайдасы тийеби, тийбейби, может кээ бир жерлерде проблема чыгарып калышы мүмкүн деп. Кичинекей компанияларда мисалы алардын немеси аз эле болот да, код бейзичи. Алар оңой эле бат эле анализ кылып туруп өтүп кетсе болот. Кааласачы. Чоң компаниялардын көбүнчөсү ушул себептен өтө албайт деп ойлойм. Анан алар жаңадан да жазып отурбайт. Себеби канчалаган бизнестер ошол нерсенин үстүндө иштеп атат. Мисалы Facebook дагы деле, Facebook'тун өзү дагы деле PHP'нин өзүнүн версиясын колдонушат аларчы. PHP канчалаган эски программа. Азыр мисалы любой эле бир программисттен сурасаңар, жаңы бир сайт жаза десе, мисалы PHP'де эч ким жазбайт да. Жазгандар аябай аз. Бирок мисалы канча жыл өттү, Facebook ачылгандан бери дагы деле PHP'де жазып жүрүшөт. Азыр канчалаган жакшы платформа чыкса деле, жакшы тил чыкса деле, алар оңой менен өтө албайт да, себеби уже мындай алардын немеси бири-бири менен аралашып, уже оңой менен өтө алышпайт. Көбүнчөсү ошол стартаптар үчүн жакшы. Flutter'дын мага жаккан жери бат эле баягы Flutter'да жазганда iOS'ке дагы, Android'ке да жазылат да. Ошонун немеси плюсу бар да стартаптар үчүнчү. Себеби алар башында көп инвестиция кылып отурбай эле, только жаңы бир продукт жазат да. Эски продуктты ойлонуп отурбайт. Бул Java менен туура келеби, же iOS менен, же Android менен туура келеби деп, мурунку версияларына туура келеби деп ойлоп отурбайт. Ошол үчүн менин оюмча стартаптар үчүн бул жакшы вариант деп ойлойм. Бир адам эле сразу эки үйдү куруп салса, жакшы да. Бир уста эле. Негизи ошол көпчүлүгүбүз бул жерде ошол IT тармагына жаңы болгонубуз үчүн дагы эле кызык болуп атат да. Саламатсызбы агай дейт. Ошондо күнүнө программисттер кантип иштешет дейт, айтып жатасыз го, көп иштейт деп дейт. Программаны бир эле жолу түзүп коет го дейт. Программисттердин көбүнчөсү 90% убактысы бул ушу жасалган программанын үстүнөн баягындай үстүнөн башка кошумча функцияларды кошуп, же болбосо анын ичиндеги кээ бирки функцияларды алмаштырып ошол үчүн убакыт өткөрөт.
жаңы бир функция кошкондо деле эски функциялар менен ал эски функцияларды бузбаш керек. Ошол эң көп убакыт алат. Мисалы деген WhatsApp'ты мага жасап бер десе, азыр нолдон баштапчы, WhatsApp'тын эң главный функцияларын жасап бер десе, сообщение жөнөтүп, сообщение кабыл алып, голосовой сообщение жөнөтүп, анан кийин видео сообщение, видеозвонок кылып дегендейчи. Аларды жасаш оңой эле да. Может, бир ай, 2 ай жасаса болот анычы. А бирок деген эмне себептен WhatsApp'та азыр канча миңдеген адамдар иштейт? Себеби ошол нерсени бузбай туруп, эми кантип, мисалы, сообщениеге баягы реакция берсе болот. Же болбосо ошентип туруп, мисалы, WhatsApp'та мисалы бизге көрүнбөгөн аябай көп функциялар бар да. Мен WhatsApp'ка киргенимде ошону өзүм да байкагам. Мен өмүрүмдө биринчи жолу көрүп аткан функцияларды көп көрдүм ал жердечи. Себеби мисалы бир команда көрөм, силер эмне кыласыңар десем, биз ушундай функцияларды, ушундай функциянын ичинде иштейбиз дейт. Карасам, ал функцияны мен өмүрүмдө көргөн эмесмин. Колдонуп көрсөм, бар экен ушундай функциячы. Ушундай функциялар көп да. Ошол себептен мисалы убакыт жаңы бир программа жасаш үчүн аз эле кетет, а бирок деген ошону кандай мейнтененс кылыш үчүн, ошону бузулбай туруп, башка функцияларды кошуш үчүн көп убакыт керек ошол нерсе үчүнчү. Эң көп ошол үчүн убакыт керек. Көп айтып калат да, мисалы, менен көп сурап калышчу, Mimo'да иштеп баштагандачы, силер Mimo'ну жасадыңар, Mimo'ну биз 5 айда жасап чыгарганбыз. Эми силер аны 3 жыл мурун чыгарыпсыңар, 3 жылдан бери эмне кылып жүрсүңөр депчи. Биз Mimo деген чыгарганыбыз менен анын ичинде канчалагандай кошумча функцияларды коштук ичинечи. Аны канчалаган ичинде баягы ишин чоңойтуп, иштебей калган жерлерин оңдоп дегендейчи. Ошол нерсе үчүн көп убакыт кетет да. Рахмат. Ооба, чынында абдан кыйын, чын эле мындай иштеп аткан бир приложениени кайра оңдоп, анан сиз дагы айтканда мен аябай неме болдум. Мисалы, мен азыр Windows колдонуп атам да, анан бул жерде менде бир аябай бир нерсе кыжаалат кылып эле да. Мисалы, мен тил катары баягы клавиатуранын тилине англис тили менен кыргыз тилин колдоном да активный. Анан бирок мен кошпосом деле орус тили бар да, пайда болуп калган. Аны жок кыла албай койдум, удалить эте албай койдум. Аябай кыжаалат болдум, издедим. Анан Microsoft'ко кат жаздым да. Бул багпы же кандай деп кат жазсам, 2-3 күнгө жеткирбей ошол орус тилин жок кылып коюшту да. Сиз айткандай, ошондой нерселердин үстүндө иштеп, аны ошол ката кылып албай, бар нерсени иштетип туруп, анда функцияларды жасаш, сиз айткандай абдан татаал иштер. Бул жерде дагы негизи абдан суроолор көп келип атат. Эгерде өзүбүз бир приложение жасаган болсок, аны кандай жол менен дүйнөгө таратсак болот? Ал приложенияны сатабызбы же жөн эле таратабызбы? Кандай пайда тапсак болот дейт. Жакшы суроо. Мен оюмча өтө маанилүү суроолордун бирөөсү. Эми Flutter'да жазылган приложение болот атты боло, же кандай? Эми сиз жалпылай же Flutter деп эле айта берсеңиз. Flutter'да жазылган болсо, бул iOS'те дагы, Android'те дагы distribution кылса болот, мындай таратса болот. Эң жакшы жолдору бул дүйнөнүн көп өлкөлөрүнө жетиш үчүн эң жакшы жолдору Android үчүн Google Play Store, iOS үчүн бул App Store, Apple'дыкы. Ошол жака апплод кылып, ал жакта эме кылыштан эле жарыялаш башка жактаргачы. Алар көп нерселерди силерге жасап берет. Мисалы дейли, кыргыз тилинде бир приложение жасасаңар, аны деген орус тилинде да жасап чыгам десеңер, силер просто котормосун жазып бересиңер, Play Store силерге ошону Россияга мисалы барганда, ошол эле приложениени мисалы орус тилинде чыгарып берет, же болбосо Америкага барганда силерге англис тилинде чыгарып берет, депчи. Ошондой ошол Play Store'лордун өздөрүнүн плюстары бар. Play Store ошого жараша силердин алган ал жерде прибыльдан 20% же 25% алат. Ошол неме услуга үчүнчү, силердин немеңерди приложение таратып берген услугаңар үчүн. Анан акча алыш керекпи, албаш керекпи, аны деген просто силер өзүңөр колдонуучу катары сурасаңар болот өзүңөрдөнчү.
мен ушул приложениени колдонуш үчүн акча төлөйт белем же төлөмөк эмес белем депчи. Эгер ушундай ушунчалык пайдалуу деп ойлоп атсаңар, мен ушул приложениени алыш үчүн мен акча төлөмөкмүн десеңер, анда оюмча аны платный кылып чыгарыш керек ал жергечи. Планы анын деле мисалы ар түрдүү версиялары бар да. Приложениени платный кылып чыгарсаңар болот. Бирок деген экинчиси бар, приложениени бесплатный кылып чыгарып туруп, анан айлык баягындай subscription алсаңар болот. Subscription кыргызча санда болуп калат. Неме катталуу да. Мисалы 1 айлык төлөйсүңөр, приложениени сатып албайсыңар, ал арзаныраак. Абонент десек туурабы? 1 айлык абонент болсоңор, анан 1 айдан кийин мисалы абоненттигиңер жоголот. Бирок деген мисалы азыраак төлөйсүңөр ал үчүнчү. Ошондой функцияны киргизсеңер болот. Мен мисалы өзүм мындай баягы стартаптардан башка өзүм бир приложение жасагам, кантип сүрөт тартууну үйрөнсө болот деген. Аны платный кылган эмесмин. Бирок платный кылсам мисалы мен билем да, көп адам аны алмак эмес. Себеби ошого окшогон миңдеген башка приложениелер бар. Эмнеге ушунча миңдеген приложение туруп меникини алмак эле? Аларчы. Конечно, кызыккандар болушу мүмкүн. Мисалы айда жылда бирөөсү кызыгып эмнеге үчүн платный экен деп төлөп алышы мүмкүн, бирок көбүнчөсү мисалы албайт деп ойлойм да. Азыркы учурда мындай Play Store'да платный болуп чыккан приложениелер аз деп ойлойм, көбүнчө ушу subscription кылып иштешет. Анан да үчүнчү варианты бар, бул реклама ачсаңар болот, реклама койсоңор болот приложениелерге. Приложение толугу менен бесплатно болот, бирок силер реклама көрсөтөсүңөр. Ал менен мисалы анын плюсу эмне? Силер эч кимди мисалы токтотпойсуңар колдонуштанчы, себеби любой адам аны колдонсо болот. Бирок алар үчүн бир минус жери болот. Экрандын кичине жеринде же болбосо ар бир мисалы колдонгон сайын 5 мүнөт сайын реклама көрүп турушат аларчы. Анан ар түрдүү мисалы варианттар бар. Кээ бар ошентип бесплатный версиясын ушуна реклама менен берет дагы. Анан айтат, эгер рекламаны алгыңар келсе, анда платный версиясын алгыла депчи. Ошондой көп түрлөр бар ал жердечи. Анан просто өзүңөр ойлонуп көрүшүңөр керек да. Бул приложениени кантип кандай менен жол менен акча алсам болот депчи. Рахмат. Абдан жакшы сонун кеңештер. Азыр бул жакта эки суроо бар экен, экөө бири-бирине байланыштуу болуп калып атат. Башка тармактан айтиге келип калууңузга эмне түрткү болду деген суроо бар. Ушуга улай эле сиз ошол айтидеги биринчи жумушуңузду кантип таптыңыз эле деп. Мен биринчи себептерден бирөөсү мен биохимический инженер окудум да. Ал жерде мен алдыга жылышым үчүн мага күчтүү лабораториялар керек болчу. Мен именно мисалы генный инженерияга кызыкчумун. Бирок именно ошо генный инженерия боюнча өтө күчтүү болгон лабораториялар аз да дүйнө жүзүндөчү. Ушунчалык аз. Аны окугандар канча 100 миңдеген адамдар бар. Бирок деген кол менен саналуу эле ушунчалык лаборатория бар. Ал жерге мен барганым менен анан эртеңгүсү күнү кайра дагы башка бир лабораторияга тапшырышым керек. Конкуренция өтө күчтүү да. Анан мисалы көп адамдарды көрдүм окуп жүргөнүмдө. Ушунчалык күчтүү окуса дагы, жалланып бешке окуса дагы, ар түрдүү мисалы олимпиадаларга барып жеңип, ушундай болуп туруп, мисалы бир дагы лабораторияга кире албай калгандар бар. То есть мындайча айтканда, бул жерде шанс дагы чоң роль ойнойт да. Ошол себептен мен канчалык кызыксам дагы, мен үчүн мындай эркин жашоо маанилүүрөөк деп ойлодум. Программированиянын жакшы жери мен үчүн только компьютер керек, интернет керек, убакыт керек. Ошол үчүн мен отуруп алып өзүмчө үйрөнсөм болот. Чоң мындай кызыктуу приложение жасасам болот. Ар түрдүү продукттар жасасам болот, проекттер жасасам болот. Мен токтоткон эч ким болбойт да. Ошол себептен мен программирование өткүм келди. Экинчи жагынан болсо, даже инженер катары делечи, мен мисалы каалаган өлкөдө иштей албайм да. Мен Германияда окусам, көбүнчө ошо Евросоюздун өлкөлөрүндө, Америкада иштесем болот. Кыргызстанга келсем, мисалы
Менин кесибим менен байланыштуу өтө аз жумуш табылат деп ойлойм. Программист катары бул ушунчалык мындай универсалдуу жумуш. Кыргызстанда деле ошол жумуш, Америкада деле ошол жумуш, Германияда деле ошол жумуш өзгөрбөйт. Англис тилин билсем, мен мисалы Германия, Австрияда иштеп жүргөнүмдө бул жерде немисче сүйлөшүшөт да. Немисче мисалы мындай таза сүйлөбөсөм деле, мен жумушумда жалаң англис тилинде сүйлөшүп жүрдүм. Ошол мага жетиштүү болду да, эч кандай проблема болбоду. Мисалы ойлойм, башка өлкөгө барып калсам деле, ал жердин тилин сүйлөбөсөм деле, бирок англис тилин сүйлөсөм, ошол мен үчүн жетиштүү. Программист катары иштөө үчүн. Ошолор эң маанилүү себептер болду. Мен үчүн мындай эркин жашоо, эркин жүрүү маанилүү деп ойлойм да. Чоң рахмат. Жумуш табуу тажрыйбаңыз. Кантип өтүп калдым? Менин кантип өтүп калганымдагы себеп болду. Мен магистратураны баштаганымда кошумча мындай иштегим келди. Жумасына 10 саат, 15 саат. Анан ар түрдүү жумуштарга тапшырдым. Бул жерде студент катары мындай жумуш катары мисалы дейли баягындай тамак жеткирүү, же болбосо тил үйрөнүү боюнча жардам берүү, же болбосо любой эле мындай кара жумуш болот го, ушундай жумуштар менен иштеп жашаган студенттер көп да. Мен да ошентип тапшырып көрдүм. Анан көбүнчө мен немелерге кызыгып аттым. Мен өзүм специм боюнча мисалы лабораторияда ассистент катары иштегим келди. Биохимия лабораторияларында. Ошол жерлерге тапшырдым. Бирок айтканымдай конкуренция көп болгон үчүн барам. Барып алар менен жумушка алган чакта дагы мен жумушумду, мен айлыгымды алар менен тартыша албайм да. Алар мага кандай айлык берсе, ошону унчукпай барып алып иштешим керек да. Себеби мен албай койсом, менин аркамда канча жүздөгөн адамдар турат. Ошол айлык үчүн иштейм дегенчи. Ошентип анан жумуштарга тапшырып жүрдүм. Анан мен ошол убакта өзүм Java боюнча бир курс алган болчумун. Онлайн курс Стэнфорд университетинен. Ошону үйрөнүп алган үчүн просто мен резюмеме кошуп койгон болчумун Java депчи. Өтө деле көп нерсе жазган эмесмин, курсту деле жазган эмесмин, просто Java деп кошуп койгон. Бир эле сөзчү. Ошентип анан резюмемди бир лабораторияга жөнөткөн болчумун, биохимия боюнча. Алар мени чакырышты. Анан аларга барып мен как раз ошол убакта башымды немеде болчумун, эле каникулда болчумун. Башымды лысыйга алып алган болчумун. Ошол уялып бардым ал жергечи. Анан I'm still like in a call right now. Үйдө меймандар болчу. Ошентип анан бардым. Ал жерде алар сурашты, мен аларга айтып бердим. Мен биохимия боюнча ушундай лабораторияда иштедим. Макс Планкта иштедим дедим. Merck деген чоң фармацевтик компанияда иштедим дедим. Ошентип айтып берсем, анан токто дейт алар. Сен деген резюмеңде Java деп жазган турбайсыңбы? Ошол жөнүндө айтып бербейсиңби дейт. Наоборот, ушунча резюмемде биохимия боюнча жазып берсем, алар Java'га кызыгып атышат да. Анан ошентип аларга айтып бердим. Анан ошентип сунуш кылышты. Алар менен иштеп жүрдүм. Мен ал убакта биомедицинский инженер окуп жүргөн болчумун. Совсем эле башка бөлүм боюнча мен программист катарында иштеп жүрдүм да. Анан кийин мага көбүрөөк жагып, көбүрөөк мындай кызыгып, анан акыры уже 5 жыл убактымды башка нерсе үчүн башка нерсени окуу үчүн бөлсөм дагы, мага ушул нерсе көбүрөөк жагып жатат деп, анан ошентип толук менен өткөм ал жака. Рахмат, абдан кызыктуу экен. Аябай бардыгына ошондой баягы шанстуу бир жумуш чыгып калышын Кудайдан тилейм чындап. Бул мындай аябай жакшы мүмкүнчүлүк да, ошентип бир мындай жумушка кирип кетүүчү. Азыр бардыгы эле ошол жумуш көйгөйү кыйнап турат. Самат мырза дейт, арыбаңыз, фрилансерлерди абдан көп дейт. Бул боюнча кандай кеңеш бересиз? Алардын компанияларга кандай пайдасы тиет дейт? Фрилансер катары мен мисалы
компания болсом, анан мага фрилансер керек болсо, фрилансер катары эми мындай кыска проекттерге иштесе болот да. Узун проекттерге мисалы компанияга жумушка алып эле толуп алатчы, ошентип иштетишет. Фрилансер катары мисалы 6 айлык же 1 жылдык ушундай кыска проекттерге жумушка алышат. Бирок деген анын маанилүү жери фрилансер катары иштеш үчүн ошол сферада күчтүү специалист болуш керек. Мен мисалы 3 айга фрилансер алып атсам, бирок анан 3 ай бою ал адам мисалы үйрөнүп отурса, мен үчүн көп пайдасы тийбейт да. Мен эмне үчүн кызыгам фрилансерлерге? Мен аларды 3 айга алсам, алар 1 айдан баштап эле уже мага ушундай продукт жазганга мына жардам берип башташат аларчы. Күчтүү специалисттер деп ойлойм. Ошол себептен ошондой плюсу бар алардын. Экинчи жагы бул ар бир фрилансер толук иштей албайт. Мисалы кээ бирки фрилансерлерди мен айтышым мүмкүн, мага жумасына 20 саат иштеп берсең жетет. Андан ашык мен мисалы төлөй албайм деп айтышым мүмкүн, компания катары. Фрилансер ага эч нерсе дей албайт. Эми башка вариант болбосо ошол менен иштейт да. Эми менин оюмча мисалы өзүм фрилансер катары мисалы иштемек эмесмин. Кийин иштешим мүмкүн. Мисалы уже программист катары иштегим келбей, анан кийин жумада бир 20 саат, 10 саат, 20 саат иштегим келип, анан ушундай убактын бөлөм десем иштешим мүмкүн. Бирок мисалы негизинен мындай фрилансер катары иштебейт элем деп ойлойм. Эми ал кесипке карап өзгөрөт деп ойлойм. Мисалы кээ бирки кесиптерди билем, алар көбүнчө фрилансер катары иштешет. Анан өлкөгө да карап өзгөрөт. Мисалы Кыргызстанда билбейм точно кандай болот, бирок мисалы биякта фрилансер болуп иштегендер аз да. Оңой менен фрилансер катары мындай жумуш табыш оңой эмес. Мисалы мен фрилансерлерди өзүмдүн компанияма ишке алып атсам, анда дагы аларды мен кошумчараак мен эме болушум мүмкүн эле, текшеришим мүмкүн. Себеби алар биринчиден көбүрөөк акча алат, көбүрөөк айлык алат. Анан экинчиден алар аз убакыт иштешет. Көбүрөөк айлык алып, анан аз убакыт иштесе, көбүнчөсү мисалы мен программисттик компанияга биринчи жолу алып атканда, биринчи 1, 2, 3 ай же даже 6 айга чейин алар көбүнчө үйрөнүшөт. Үйрөнүп, мындай көп деле мындай пайдалуу нерсе жасай беришпейт аларчы. Анан бир нече ай өткөндөн кийин, ошондон кийин уже чындап мындай пайдалуу болуп баштайт компаниягачы. Фрилансерлер көбүнчөсү бир нече ай эле иштеген үчүн күчтүү специалист болбосо, көп компаниялар мисалы алыстан катышат да. Рахмат, абдан жакшы ойлор, жакшы сөздөр болду. Неме бул жерде сонун бир суроо бар экен, интернеттен көрүп калдым дейт. Көпчүлүк программисттер үчүн түнү иштеген комфорттуубу дейт. Сиздин оюңуз кандай? Сиз кандай иштейсиз? Чын эле мен дагы көп угуп жүрөм, кээ бир программисттер ошо түнү иштейм, анан уктабай иштейм, анан күндүз уктайм дегендер болот да. Билбейм, менин оюмча ал адамга карап өзгөрөт деп ойлойм. Мен көп адамдарды билем, мисалы алар эртең менен 6-да туруп алышат. Алар жумушу барбы жокпу кыстырбайт, 6-да туруп алат. Жуманын аягында деле 6-да туруп алат да. Кээ биркилерди билем, мисалы жумушу болсо деле жумушта мисалы эң кеч саат 11-де келгиле десе, ал саат 11-де келет да. Андан эрте келбейт эч качанчы. Ал адамдын эмесине карап өзгөрөт деп ойлойм, менин оюмча. Кээ биркилери көбүрөөк кечинде жумуш кылганды жакшы көрөт, кээ биркилери наоборот эртең менен туруп, эртең менен жумушун бүтүргөндү жакшы көрөт. Мен мисалы лично өзүм мындай эртең менен бүтүргөндү жакшы көрөм жумушумдучу. Кечинде мисалы мен үчүн мисалы уйку маанилүү деп ойлойм да. Түнү кеч жатып, анан кийин обедте турсам, 8 саат уктасам деле мен мындай жакшы уктай албагандай сезе берем. Дайыма мындай уйкусурап турам да, ошондой болсочу. Бирок деген мисалы эрте жатып, эрте турсам, менде рутина болсо, анда мисалы эртең менен 6-да турсам делечи, жакшы мындай кыйналбай, оңой отурам да. Менде рутина болгон үчүнчү. Ошондой адамга карап. Рахмат, Самат мырза. Ооба, негизи уйку дагы өтө маанилүү, жакшы уйкуну кандырып. Анан ошо негизи рахмат. Азыр 78 адам отурабыз. Ошончо адамга өтө пайдалуу, жакшы сөздөрдү айтып берип атасыз. Анан
көпчүлүгүбүз дагы эскертип айтайын, ошо жаңы IT тармагына кирип атканыбыз үчүн баарыбыз деле ошол программисттердин айлыгы мындай кызыктырат да. Чынын айтканда көпчүлүгүбүздү ушул тармакка тартып келип аткан нерсе деле ушул программисттердин айлыгы да. Эми сиздин айлыгыңыз деп сурабайлы, бирок негизи эле ошол IT дүйнөсүндө мындай эң жогору канчага чейин айлык алып иштегендер бар, же болбосо мисалы канчадан канчага чейин таба алышат дегендей. Менин оюмча бул жерде эки тема бар. Биринчиси минимум канча айлык, экинчиси анан аракет кылса канчага чейин жетиши мүмкүн. Минимум оюмча мисалы Германияда, Австрияда саатына дебейин, айына 2000 евро. Примерно $2,500 болуп калат. Бул минимум айлык. Мисалы программист катары иштеген адам эң болбоду дегенде ушундай айлык алат да. Бул мисалы Германияда жашаш үчүн мен оюмча жетиштүү деп ойлойм. Эми шаарга дагы карап өзгөрөт. Мисалы Берлинге окшогон чоңураак шаарларда минимум айлык көбөйөт. Мисалы минимум 3000 болушу мүмкүн, же 4000 болушу мүмкүн. Эми жашоо шартына карапчы, шаардын кымбатчылыгына карап. Мындайча бирок деген мисалы орточо айлыкты башка кесиптердикин дагы айтсам, орточо айлык примерно $3000 деп ойлойм Германияда. Мындайча айтканда башында иштеп жаткан адам орточо айлыктан азыраак айлык алат да. Кыргызстанда кандай точно айта албайм, бирок мисалы бул биринчи жумуш катары, анан мисалы 5 жылдык опыту болгон бирөө айлыгын мен жылдык кылып эсептейин, жылына 30.000 евро болсо башкы жумуш үчүнчү, экинчи жумуш үчүн жылына 5 жылдык опыту болгон адам жылына бир 50.000 евро алып баштаса болот. 50.000, 60.000 алып баштаса болот. Анан мисалы 5 жылдын ичинде бирок адам, мен оюмча бул деген минимум зарплата да. Бирок деген адам көбүрөөк аракеттенип, көбүрөөк изденип, алдыга батыраак жылам десе, уже 5 жылдын ичинде эле ошо 80.000, 90.000 алып баштаса болот евро катарычы. Анан кийин уже мисалы өтө мындай аракетчил адам 5 жылдын ичинде мен оюмча 100.000 аркы бетинде уже айлык алса болот. Мен мисалы Google, Meta же болбосо ушундай FAANG деп коет. Ошол компанияларда мисалы биринчи жумуш катары алар примерно бир 60.000 берет, 60.000 евро катарычы. Бул деген эч кандай опыту жок, нолдон баштап иштеп баштады дегенчи. Анан уже бир 3-4 жылдык опыту болгон бирөө үчүн уже алар уже 100.000 аркы бетинде берип баштайт. Бирок да мисалы опыту көбүрөөк болсо, колунан көбүрөөк нерсе келсе, алар эч качан акчасын аябайт. 200.000, 300.000, 400.000, кээбирки жерлерде мисалы 500.000, кээбирки жерлерде 800.000, 1 миллион алгандар бар. Бул деген лимит жок да, мындайча айткандачы. Ошол себептен даже чоң компанияларда, Google, Meta окшогон компаниялардачы, ал жерде мындай аз айлык алып иштегендер да бар. Мен ачык айтайын бардыңаргачы. Себеби ар бир адам ал жерде $500.000, $1 миллион ала бербейт да, ар бир адам ала бербейт. Муну деген көп жылдык, мисалы көп жылдык дегеним, мисалы 10 жылдык, 15 жылдык опыту болгон адамдар ошентип алып иштеп баштаса болот. Анан экинчиден немеге да карайт, жашаган шаарга да карайт, жашаган өлкөгө карайт. Эң көп айлыктар Америкада болот. Сан-Францискода, себеби Американын Сан-Францискосу эң кымбат шаар жашаш үчүн. Жөн эле мындай кичинекей бир квартирада, даже бир комнатный эмес, мындай студия квартирада жашаш үчүн $4.000 мисалы айына төлөшөт да аларчы. То есть алган айлык, мисалы $100.000 ал жерде айлык алса, $100.000 мисалы $50.000 жарымынан көбү жөн эле квартплатага кетип калат. И плюс ал жерде тамак аш кымбат, көп нерсе кымбат, машина керек болот. Ал жерде страховка, мэричтүү деп отуруп, $100.000 айлык алса дагычы Сан-Францискодо жашаган адам,
Ал адам мындай Эптеп жашайт деңиз. эптеп жашайт ал жердечи. $100,000 ал адам үчүн жетпейт ал жердечи. Жөнөкөй бир пицца сатып алам десе, $25-30 ал жердечи. Конечно, ошондой немеде эле шартта жашаган адам үчүн аларга көбүрөөк айлык берилиш керек. Ошол себептен мисалы Сан-Францискодо жашаган бирөө үчүн биринчи зарплата катары аларда примерно бир $100,000, $120,000 беришет ал жердечи. Анан опыту көбөйгөн сайын аларда көбөйөт, мисалы $200,000, $300,000 болупчу. Башка шаарларда мисалы уже азыраак берилип баштайт айлыктарчы. Ошондой. Эми Кыргызстанда иштесе, менин оюмча, Кыргызстанда менин оюмча шарттар, мүмкүнчүлүктөр башкачараак деп ойлойм. Кыргызстанда ар бир мисалы жылына $100,000 берген компаниялар мисалы аз, өтө аз деп ойлойм. Андай немеде компанияда иштеш үчүн чет өлкөлүк бир компания менен иштеш керек деп ойлойм да. Болушунча мисалы мен деле азыр Кыргызстанга барып кетип калсам, мен Кыргызстандык бир компания менен иштебей, мисалы Лондондук же болбосо Америкалык же Европалык бир компания менен иштемекмин да. Ошондой айлыкты сактап калса болот. Бирок Кыргызстандын жакшы жери жашоо шарты арзаныраак болот. Ошондой плюсу бар. Ооба, чоң рахмат. Ошо айтып кетейин, көбү ошол себептен айтат да, мисалы программист болуп эле мен мынча айлык алып баштасам болот экен депчи. Тем более мисалы 6 айлык бирөө 6 айда үйрөнгөн болсо, ал адам мисалы эч кандай жакшы зарплатаны күтүштүн кереги жок жакын арадачы. Себеби андай зарплатага жетиш үчүн ал адам мисалы жок дегенде бир 3-4 жыл опыт алыш керек, үйрөнүш керек, убакыт керек ал нерсе үчүн. Канчалык күчтүү болсо деле ал үчүн убакыт керек да. Опыт алыш керек. Ооба. Ушундай суроо бизге да абдан көп келет да. Айрыкча ошол бизде мындай убакытка сабыр кылууда аябай кыйынчылык болуп атат. Көп эле адам мисалы окуйм дедим эле курсуңузда дейт, макул келиңиз 6 ай окутабыз десем, 6 айбы дейт да, мындай. Мени 1 айда эле окутуп чыгарып койбойсузбу депчи. Чынын айтканда азыр мисалы Flutter'ды 1 айда вообще нолдон баштаган адам даже мындай эмне кылып атканын түшүнбөйт да. Анан мындай учурда 1 айда үйрөнүп чыгып, анан еще сразу эле $4,000 айлык алыш, бул аябай кыйын. Муну билебиз. Анан ошо дагы бир суроо берейинчи. Себеби Европада кайсы компанияларда студенттерге акы төлөнүүчү стажировкаларды издесек болот дейт. Белгилүү тизмелерден жок дегенде бир 2-3 айта кетиңизчи, сураныч дейт. Мен андай тизме жасап көргөн эмесмин. Ал үчүн мисалы мындай кылсам болот. Ал үчүн сайттарды берсем болот. Ар бир өлкөнүн өзүнүн сайты болот. Ошол жерден анан караса болот. Ар бир компанияда мисалы алар неме деп коет? Internship деп коет. Практика. Ар түрдүү компаниялар болот. Кээ биркилери мисалы айына €600 берет, кээ биркилери айына €2,000 берет. Анан мындай өтө мындай кириш кыйын болгон жерлерде мисалы айына $10,000 чейин берген немелер болот, практикалар болот. Эми ал жерге кириш үчүн сөзсүз түрдө мисалы информатика боюнча студент болуш керек да. Жөнөкөй өзү үйрөнүп, ал жака практикант катары кире албайсың. Ошондой сайттарды немеден кийин жазып берсем болот. Анан ошол жактан өзүңөр эми менин оюмча ал нерсе үчүн англис тилин билишиңер керек. Англис тилди сөзсүз түрдө керек. Себеби англис тили билбеген адам программист катары иштеши кыйын Кыргызстандын сыртындачы. Европада мисалы Европада, Америкада сөзсүз түрдө англис тилин билиш керек деп ойлойм. Ошондой. Бирок мындай списокты мен точно айта албайм. Эми өзүмдүн иштеген компания практика кылган жерлеримди айтып кетсем болот. Андан сырткары анан ушундай сайттарды берсем болот. Чоң рахмат, Самат мырза. Абдан чоң ыраазычылык, убактыңызды бөлүп, ушул биздин өлкөбүздүн жаштарына, өлкөбүздүн жарандарына пайдам тийсин деп келип бергениңизге биз терең ыраазычылык билдиребиз. Жеке өзүмдүн атыман жана баардык бул жердеги кесиптештерибиздин атынан. Анан
Бул жерден сизге кыскача маалымат бере кетейин. Ошол 1 жылдан ашык убакыттан бери ошол Flutter тармагында окутуп, өзүбүз да ошол тармакта иштерди кылып келатабыз. Азыр арабызда ошол биздин компанияда иштеген программисттер бар. Жана ошол Швейцарияда, Дубайда, Европанын ар кандай өлкөлөрүндө иштеп аткан Flutter программисттер бар. Жана ошондой эле курсубузду окуп аткан көпчүлүгү Россиядан, анан Европанын Италиядан, ар кайсы мамлекеттерден жана алыскы Тайвандан дагы катышып аткан катышуучулар бар. Бирок баардыгы ошол биздин кыргызстандыктар, кыргыз тилдүү, ошол курста дагы кыргызча үйрөтүп атабыз. Сиз дагы келип ошол ушуларга пайдам тийсе экен деп жакшы сөздөрүңүздү, жакшы кеңештериңизди берип өттүңүз. Чоң рахмат. Ишиңиз ар дайым илгерилей берсин. Дайыма ошол пайдалуу иштерди жасап, өзүңүзгө жана ошол биздин өлкөбүзгө салымыңызды кошуп, биздин өлкөнү тааныткан, биздин ошол Кыргызстаныбызды дүйнөгө тааныткан чоң бир проекттерди алып чыккан адам болуңуз. Сизге да биздин каалообуз ошол. Рахмат. Мен окуучуларга пайдасы тиет деп үмүт кылам. Мен дагы силерге окшоп ушул жолдон өткөн адам катары мындай мисал катары келейин дедим да, себеби көп адамдар көп программисттер университетте ошо программирование окуп, информатика окуп, анан программист болгондор да, мен деген мисалы силерге окшоп өзүм изденип интернеттен карап үйрөнгөн программист катары. Оюмча менин эмне үчүн кызыктуу деп ойлойм. Мен мисалы иштебеген, каалаган жерде иштесем болот да менчи. Мен мисалы метада иштедимби, кийин кааласам Google'да иштесем болот, кааласам дагы башка чоң компанияларда иштесем болот. Менин бирок дипломум жок информатика боюнча. То есть мен аны кыла алсам, оюмча башка адамдар деле алардын колунан келет деп ойлойм. Ал үчүн аракет керек, изденүү керек, убакыт керек. Албетте ал нерсе сразу болуп кетпейт. Ал нерсе үчүн убакыт керек, көп опыт керек. Ошондой. Анан эгерде мисалы көп деле мындай салыштырыштын деле кереги жок. Мисалы мына адам мынча убакыт ичинде мынча айлык алып атат экен, мен деле ушундай алгым келет. Андай болгон пайдасы тийсе кылыш керек, бирок деген ошол нерсе оюңардан кетпей турган болсо, анда оюмча ал нерсени көп ойлонбой, наоборот, мындай ырахат алыш керек деп ойлойм. Немеденчи, жумуштанчы. Ошол эң маанилүү. Ошондой. Анан еще мен дагы бир нерсени айтып кетейин дедим. Мен ойлоп атам, жакында блог жазсамбы депчи. Же просто мен билем да, көп адамдарга андай кызык экенинчи. Ошол себептен дагы мисалы көптөгөн суроолор жооп баардыгына жетиштимби, жетишпедимби? Ошондой блог жазгым келет. Анан ошондой блог жазайын десем, кандай темалар кызык болмок силерге? Ошондой эмени силер мага бөлүшсөңөр, мен оюмча ошол мага кызык болмок деп ойлойм. Анан ал блогду мисалы кандай форматта каалайт элеңер? Мен мисалы ойлоп атам, видео катары YouTube'га чыгарсамбы деп ойлоп атам, же болбосо жөн эле мындай текст катары жазып, ушундай кылып жазсамбы деп ойлоп атам. Ошондой. И плюс мен кааласаңар мен немемди таштап кетсем болот, контакт детальдарымдычы. Мен үчүн мисалы аз эле убакыт, конечно, бул деген колумдан келишинче мындай суроолорго жооп берген аракет кылам. Бирок деген мисалы мен 5 мүнөт, 10 мүнөт убакыт бөлгөнүм менен ал адамды мисалы чындап эле ал адамга чоң таасир тийиши мүмкүн да ал нерсечи. Ошол себептен болушунча мен өзүмдүн колумдан келишинче суроолоруңар болсо мындай жооп берген аракет кылам. Контакт детальдарымды таштап кетем. Кааласаңар дагы кошумча суроолоруңар болсо мындай кайрылсаңар болот. Чоң рахмат, Самат мырза. Ооба, сиз мага ошол мен деле сиздин ошол социалдык баракчаларыңызды ошол группаларыбызга баардыгына жеткирип койгонго аракет кылам. Сизге чоң рахмат, дагы бир жолу өтө пайдалуу болду. Анан сиз айткандай ошол көпчүлүк суроолорго
жооп ала албай калдык, анткени убактыбыз ушу аягына келип калды. Сизге дагы бир жолу терең ыраазычылык. Сизге да ыраазычылык. Мен негизинен ичимден сүйүндүм кыргыз тилинде ушундай курстар ачылып атканыначы. Ошол себептен бардыгыңарга ийгилик каалайм. Буюрса колуңардан келет. Өтө шашылып 6 айдын ичинде болуп кетпесе таштап койгула. Буюрса болот. Көп адамдар үчүн мисалы көбүрөөк убакыт керек. 6 ай болбосо 1 жыл, может 2 жыл. Кесиптештерибизден 1-2 адамда сөз болуп атыптыр. Бир аз уруксат этсеңиз. Багир эже. Саламатсыздарбы ага, кечирим сурайм. Случайно басылып калыптыр. Чоң рахмат. Өтө кызыктуу болду. Чоң рахмат. Буюрса жакшы ийгиликтерге жетишебиз деген ойдомун. Буюрса чоң рахмат. Чоң рахмат. Элдияр мырза бар. Бизде Швейцарияда Flutter программист болуп иштеп атат. Ремоут иштейт, Кыргызстанда жашайт. Элдияр. Саламатсызбы? Менде экстра бар эле. Биринчи суроо. Өзүңдүн junior же middle экениңди кантип биле аласың? Себеби кээде тапшырма болот, ошол тапшырманы аткарып коюп, өзүң да жакшы болуп калдым окшойт дейсиң, бирок кээде дагы тапшырма келет, аны кыла албай калып, мен дагы көп окушум керек окшойт. Мен ишенсе билбейт окшойм деп ойлоп каласың да. Анан экинчи суроом баягы жумушка сунуштар келгенде баягы деталдар болот да, типа блок билсин же дагы бирдемкелерди билсин. Аябай көп жазып коюшат, адамдар анын баарын билишеби, мен мунун баарын билбейм го деген эме сезим пайда болот да, резюме таштагандан коркупчу. Ошолор боюнча айта кете аласызбы? Мен оюмча биринчиден junior же mid же senior оюмча мен кандай деп айтмакмын. Junior бул опыту жок, опыту аз болгон адам деп ойлойм. Көбүнчө junior болгон адам бул башка бирөөлөрдөн жардам алып, ошол менен гана немелерди продукттарды бүтүрө алат деп ойлойм. Мисалы деле логин страницасын же болбосо регистрацияны кыл десе, же любой эле бир мындай неме келсе, feature request келсе, функция келсе, ошону мындай коркпой өзү жалгыз кылбаган адам, мен оюмча junior болушу мүмкүн деп ойлойм. Mid level болуш үчүн оюмча mid level деген уже көп функцияларды мындай өзү жаза ала турган адам деп ойлойм. Өзү дегенде Google'ду колдонбой туруп, же болбосо китептерди окубай туруп деген жерим жок. Аны любой стадияда мен оюмча любой программист Google'да окуйт, китептерди окуйт, бирөөлөрдөн сурайт, жардам сурайт. Ал менин оюмча нормальный нерсе. Просто мисалы айтайын дегеним, жазган функциясы, жазган немеси, иши, жумушу мындай турабы же туура эмес экенин примерно жакшы билет деп ойлойм, mid level чыгышачы. Senior болгондо уже senior адам мисалы Google'ду аябай жакшы колдонот. Google'га киргенде мени угуп атасыңарбы? Google'га киргенде мисалы именно кандай ушул теманы көп жолу сурап чыккан, изденип чыккан программист да именно кайсы немелерди, keywordдорду колдонуп издеш керек, кайсы жерлерде, кайсы платформаларды издеш керек, ошону жакшы билген адам. Google болбой калса, любой эле программист оюмча иштей албай калат. Көп болсо жарым саат иштейт, анан кийин отуруп калат деп ойлойм. Ошого senior бул көбүнчө seniorда мисалы наоборот, senior башка бирөөлөрдөн көбүрөөк жардам сурайт деп ойлойм. Бирок seniorдун өзгөчөлүгү эмне? Senior болгон адам бул кантип уже өзүнүн өзгөчөлүгүн эмес, наоборот көбүрөөк, мисалы продукт канчалык тезирээк бүтүрсөк болот, продуктту канчалык ишеничтүүрөөк бүтүрсөк болот деп ошону көбүрөөк ойлоп баштайт. Мисалы продуктту ишеничтүүрөөк бүтүрүш үчүн бир мисалы junior программист болсо, бирок деген ал программист бир нерсени өтө жакшы билсе, senior катары мен аны өзүм кылбай, ошол juniorдон барып сурайм да, барып мага ошол боюнча жардам берип кой депчи. Аны сураштан тартынбаган адам, негизичи канчалык опыту көбөйгөн адам
бирөөдөн жардам сурашсам тартынбайт. Себеби ошол нерсенин жакшы экенин билет. Ал мени сурабай койсом, өзүм аткарган аракет кылсам, может ичинде чоң бир ката жазып алган болушу мүмкүн, же болбосо дагы башка бир проблемага киргизип алган болушу мүмкүн. Менен күчтүүрөөк бирөөсүнүн бар экенин билсем, ал адамдан сурап, ал адамдан жардам алсам, ал адам биринчиден мындай жардам бергенге көбүнчө даяр болот, программисттерчи бири-бирине. Экинчиден, билбеген нерсе жерлерден мисалы дагы кошумча билим табылат ал жердечи. Мен сурабай өзүм кылганымда, может, кээ бирки нерселерди вообще мындай көрмөк эмесмин да. Программисттен сураганым үчүн көрөм деп ойлойм. Ошо экөөнүн айырмасы ушундай, үчөөнүн айырмасы ушундай деп ойлойм. Жуниорлор көбүнчө кандай ката кылат? Башында баарын мен программист катары өзүм кылышым керек, кыла билишим керек деп, баарын өздөрү кылган аракет кылат. Mid level'de ошол проблема дагы деле болот, бирок уже азайып баштайт. Мындай бирөөдөн жардам сурашсам мындай коркпой баштайм. Senior катары уже маанилүү эмес да, мындай. Ал мени может совсем мындай тупой деп ойлошу мүмкүн, бирок мен үчүн главный продукт иштеш керек да. Ошондой неме деп ойлойм, айырмалары. Экинчи суроо кандай болчу? Мен чын эсиме чыгып калды. Экинчи суроо эме болчу. Жумушка баягы DevKG же башка жака жумуштар келгенде, ал жакта эме требованиялар болот да, талаптарчы. Муну билсин анын баарын билеби деп адамдар кээде коркуп кетесиң. Адамдар шунун баарын билеби, мен билбейм го депчи. Менимче андай жумуштарда мисалы эң маанилүү нерселерге караш керек. Мисалы Android программист издеп аткан болсо, мен Android программист болсом, анын ичинде болсо алар мындай өтө мындай кыйын, билиши кыйын нерселерди жазып койгон болсо, мен мисалы тапшыра бермекмин ал жергечи. Себеби мен главный ал жерде Android программист катары эмем туура келет, кесибим туура келет ал жергечи. Көп жерлерде болушу мүмкүн, эми көп компанияларда мисалы мындай немени коюш үчүн эле, жумушту коюш үчүн алар кошумча нерселерди да кошуп кое беришет. Эми, конечно, мындай аларга канчалык немеси көп болсо, эле өзгөчөлүгү көп болсо, программисттердин ошончолук жакшы да. Бирок деген кээ бирки учурларда да болот. Ошондой деп койгону менен, мисалы, көп адамдар коркуп тапшырбай коет. Анан кийин алар мисалы 6 ай отурат, 1 жыл отурат, эч ким тапшырбай, анан кийин любой адам тапшырса ала бермекмин деп отурган немелер болот да, компаниялар болот. Ошол себептен мисалы тартынбай тапшыра бериш керек. Эч болбоду дегенде алар просто силердин резюмеңерди көрөт дагы, анан туура келбейт деп туруп, кийинки резюмеге өтүп кетет. Бирок деген мисалы чындап эле ошондой компанияга туура келип калышыңар мүмкүн. Мисалы 10 түрдүү башка бир немелерди жазган болсо, силерде ошонун ичинен 4-өө болсо, ошол жетиштүү деп тапшырсаңар, алар ойлойт, бул ушул 4-өөнү может жакшы билет, калганын өзү биякта иштеп жүргөнчө үйрөнүп алат деп ойлошу мүмкүн. Ошол себептен алыш мүмкүн силер жумушкачы. Ошого сөз түрдө мисалы ар бирин билишим керек деп ойлош керек эмес, тартынбаш керек. Рахмат беке. Чоң рахмат. Ошондой, эгерде мындай дагы суроолоруңар болсо, кааласаңар, мисалы дагы бир жолу бир сессия кылсаңар болот. Ушундай суроолорду топтоп туруп, дагы бир жолу неме кылсак болот, видеозвонок кылсак болот. Мен азыр иш жерде иштебей элемин, пока салып жүрөм. Ошол убакытты оюмча колдонуп калсаңар болот деп ойлойм. Чоң рахмат. Биздин как раз ар ишемби күнү Кыргызстан сааты менен 20:00 кечки саат 8-де бир айлык бир Flutter кампыбыз болуп аткан. Может, ошол жака дагы бир конок катары чакырсак болот. Сиздин кеп кеңештериңизди дагы мындай иш үстүндөгү бир тажрыйбаңыздан пайдалануу максатында. Чоң рахмат дагы бир жолу. Анда мен записти токтото берейин. Сизге дагы бир жолу терең ыраазычылык. Эч нерсе эмес, силерге дагы ийгилик каалайм. Буюрса программист, каалаганыңардай программист болосуңар деп ойлойм.